кабылганда, айлансын ар бир улум чагылганга. Алыкул Осмонов, Атажурт. Жылуу кийин жолуң кыйын үшүрсүң, кышта катуу борон уруп кар уруп, суугумду өз мойнума алайын, жол карайын токтой турчу Атажурт. Түндөр жаман кырсык салып кетпесин, наалап келип ат тизгинин шарт буруп, азабыңды өз мойнума алайын, из карайын токтой турчу Атажурт. Жазда башка жел тийбесин набайла, көпкө турбас мобул турган сур булут, бүт тартыңды өз мойнума алайын, сен оруба, мен оруйун Атажурт. Акын Алыкул абабыз Атажурттун ар качан ооруп, суук тийип калаарын сезген экен. Ошол үчүн сенин ордуңа мен оруйун деген. Атажурт кыйын кырдаалда эмгектенип жаткан ден соолук тартип сакчыларына, билим берип жаткан эже агайларыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Эртерээк карантин бүтсө мектепке барат элек. Мен классташтарымды, мектепти сагындым. Эжекемди, билим берген мугалимдерди сагындым. Биз сиздерди жакшы көрөбүз. Сиздерге таазим кылабыз. Мен чоңойгондо дарыгер болгум келет. Себеби азыркы кырдаалга байланыштуу дарыгерлердин саны өтө аз. Элибиздин саламаттыгы, Атажуртубуздун тынчтыгы мен үчүн өтө кымбат. Бар болуңуздар, урматтуу дарыгерлер. Кыргыз адабияты сабагынан Александр Сергеевич Пушкиндин «Балык жана балыкчы тууралуу жомок» деген чыгармасын окудук. Мен алтын балыктан мекенибизге тынчтык, өсүп өнүгүү, билим берген мугалимдердин, өз өмүрүн тобокелге салган, иштеп жаткан дарыгерлердин, ата-энемдин ден соолугун бекем болушун сурайм. Мен классташтарымды, мугалимдеримди абдан сагындым. Сиздерге таазим.